Эми жана интернет булактарында азыр чыгып атпайбы баягы. Мен баягы элита деген сөзгө айтка жабышып, элита, убийца деп орусча киши өлтүргүч дегендей кылып күнөөлөп атат да. Мен негизи мындай биринчи ойлоп койгом, скоро деп койгонуна караганда, бул жана Ооган согушунун ардагерин ошол жакта согушуп жүргөн кишилерди аткан деп айтып, бирөө ушинтип аткан го деп, жана оказывается баягы 99-жылкы жол кырсыгын айтып атыптыр да. Да, биз баарыбыз тең рульда жүрөбүз. Жол кырсыгынан эч ким мындай сактанам деп айта албайт. Ар кандай кырсык болот. Мен 99-жылы ушундай жол кырсыгына учурагам. Ал чын. 99-жылы мен ВАЗ 99 деген машинам бар эле. Аны мен ошо маркум Раматылык ошол убактагы жана Акматбаев Рысбектин иниси Тынчтык деген жигиттен сатып алгам. Депутат болуп кайтыш болбоду. Анан ал убакта мен бул спорт дворецте бассейнге келип кечкисин сүзүп тренировка кылып кетчүмүн. Ошо бассейнден чыгып саат 10:00 чамасында Антоновкада үйүм бар, ошол жакта турчумун. Ошол жака кетип баратканда кандайдыр бир саат 10:00 кечки капталынан бир катуу машина качырып келип анан мени уруп кеткен да. Урганда баягында мындай чоң жар экен, эми жол бийик экен, ошол жерден эми баягы билишет мындай Антоновканын жолу. Ошол жерден менин машинам тоголонгон да. Машина тоголонуп баратып, ошо бактын арасында жолдо эмес бир 2-3 кыз ошо эс алып отурганбы же тамеки чегип отурушканын билбейм, ошо кыз отурушкан экен. Мен аны көргөн да жокмун. Өзүм тирүү калганыма мен сүйүнөм. Кудай бар экен. Ошондо тоголонуп баратып мен ошондо ошо бир кыз ошо арасынан бир кыз машинага чогуу урунуп кайтыш болуп калган да. Мен аябай жарат алып, машина аябай талкаланып ишке чыккам. Ишке чыксам ошо кыз кайтыш болуп калган экен. Ошол замат эле Сокулук районунан РУДусунан эме эле милициялар, сотрудниктер келген, баары машинаны карады, мени сразу алып кетишти. Ошого сразу эле баягы баарын осмотр кылып, баарын карап, алкоголь барбы, жокпу деп баарын текшерген. Баары протоколунда турат. Анан тергөө амалдары жүргөн. Анткени смертельный исход деп коет, ал жүргөн. Апасы биринчи мен тааныган эле киши экен. Аларга барып баягы кыргызча эми биз моральный деп коет да, кызын жоготуп атат деп кыргызча кылып антип минтип келдик. Тергөөчтөр амалдар жүрө баштады. Ошону менен бул кыз кайтыш болуп көмүлдү антип минтип, бирок апасы мен кызымдын эми ал үйрөткөндөр көп болот экен бул убакта. Мен кызымдын өлүмүнө ушул Кожобек Жайчыбековичтин машинасы себепкер, ушулга урунду деп мындай көп арыз доо менен кайрылды. Ошону менен сот болду. Сотто баягы сот эми жөн эле мындай моральныйды карады. Моральный ушер кызы кайтыш болуп кетип атса, Кожобек ушул моральный жагын карабайлы деп ошондо 50 000 сом моральный төлөттү. Моральный төлөдүк, бирок ошого жарабай эле следствие жүрүп баягы тек эксперт деп коет, технический экспертиза жүрүп менин машинама касание болуп түртүлгөнү далилденип, анан баягы состав преступления отсутствует деп бул иш жабылган. Жабылган. Бирок апасы кайта да жазган, кайта да жазып жок, жакшылап текшергиле, бул киши менин кызымды ушу катуу келатып жолдон чыгып урду, ана мына деген бир эмелер болуп анан кайтадан текшерип, кайта дагы состав преступления жок бул жерде деп туруп иш кыскарып ошол жерден калган. Анан бүт моральный эмесиң эме, мен кыргызча түшүнүп баарын тең тил каттарын, ошо апасы дагы доом жок, мен түшүндүм Кожобек Жайчыбековичке мен кызымдын өлүмүнө шектүү адам деп эч качан доом жок деген, менде тил каты бар, кагазы бар, соттуку бар, баарыныкы бар, баарын алып ошону менен иштин баары жабылып өзү менен бүткөн. Себеби дегенде состав преступления отсутствует деп өздөрү жазып атпайбы, ошондой кылып бүткөн. Бирок мен мындай кырсыкты ошол азыркы жазып аткандарга да каалабайм да, каалабайм. Себеби дегенде бул жол кырсыгы, баары ошо машинада жүрүп баласы болобу, өздөрү болобу. Эгерде жок ушундай эле Кожобек Жайчыбековичтин баягы саясий менин ордумду ээлеп атканына байланыштуу кылып эле мени ушинтип каралап жазгысы келсе, анда мен ойлойм, ушу мендей болуп кырсыкка кабылса, анан түшүнөт да жол кырсыгы эмне экенин. Бул кырсыкка мен эч кимди каалабайм, бул кырсык. Мына азыр могу эмеде деле, трассада деле, кеминде деле кырсык болбоду, 5 адам кайтыш болду. Бирөө түртүп кеткен адам табылып, баягы себепкер болгон адам, ал 5 жылга кесилип атат. А меникин уруп кеткен Audi 100 деген кара темный машина кармалбай калган да, табылбай калган. Касание. Эми ошол убакта мен ойлоп атам,
Ошол Тынчтыкбек Акматбаевдин машинасы болчу, может ошолор, ошол номер менен жүргөн, мен оформить этпей доверенность менен, может ошондой болуп бирөөлөр эметтиби деген ой кеткен да. Эми мындай кырсыктык каалабайм, бирөөнү бирөө покушать этип түртүп кетип анан ошентип тетактан четте отурган бирөөнүн кызы, ал кызга дагы конечно апасына дагы жалко. Эч ким бирден кырсыктабасын, эч ким мындай абалга кабылбасын деген ойдо болом. Анан жазып атат, жазып аткандар дагы мындай табазы канып жазбады деп жазбаса экен деп ойлойм. Себеби дегенде табалаганга ордуна тобо деш керек. Бул казус, бул кырсык. Ошон үчүн мен ойлойм, мындай нерсени жазарда Алладан коркуш керек, этият болуш керек да. Кылмыш иши жабылды дебедиңизби? Канчанчы жылы жабылды эле? Ошол эле 99-бу, 2000-бү, ошо жылдар эле, ошо жылдар болду биздеги. Анан эки жолу баягы бул кайтадан каралып, эки жолу каралып, анан ошол менен бүткөн да. Анткени состав преступления жок, бул жерде эч кандай эчтеке жок. Анткени мен трассадан уруп алган жокмун, жолдо барат уруп алган жокмун. Мен өзүм аман калганыма алла кудай бар экен деп ошо тилейм да, ошо аман кала. Жок, ал табылбай калды да, ошо табылганда жакшы болмок да, алар билинбей калды ким экенин. Ошо уруп кетип эле кетип калышкан да, ошондой болгон. Чоң рахмат пикириңизге. Ошол бирди жашыра турган эчтеке жок, эчтеке жок. Ал жазып аткандары авария болгону туура, бирок эми ал мындай жазып атышат да, эми ушундай болуптур деп. Анан эми ал мен киши өлтүрүүчү болуп эсептелбейм да. Себеби дегенде трассадан же бир жерден же мас болуп алып, же бир барып алып нарушение кылып эч кимди урган жокмун. Мен жолдун тээ бактын арасына кулап кетип бирөө уруп кеткен. Ушундай кырсык болгон.